Дакан Даңдаңдын баласы. Мына Дакандын короосу. Раис турат ичкериде Дакандар. Азыр маалыматтын четинен баштайбыз. Жана даңазалуу чуркап жүргөн аттын балдарынан ат кылам дегендер, линия издегендер, Жалал Абадтын аттарын, жарап аткан аттын баласын алам дегендер болсо, кабарлаша бересиңер. Маалыматын берели. Иним, мунун жашы тууралуу айталы. Жашы азыр, ака, кудай кааласа, кунан. Кунан. Ооба, кунан. Анан мындай жоош эле өзүчү. Эгер аттар нары бери болсо, ошо кичине мен колдот окшойт. Жоош жаныбар. Мунун энеси дагы дакан, атасы дагы дакан. Энеси ушу өзүбүздүн Дөкү деген ат болгон го, ошо кыздары. Ал ошо Бишкекте баягы Төрө ака деп чыгарып атат го. 082де. Асыл тукум. Ошого кеткен. Ошо Төрө ака да дөкүлөр, э? Ооба, ошо дөкү. Дакандын тазасы экен да анда. Кудай кааласа, ушундай го дейм. Өзүңүн жылкыларыңан экен да? Өзүм белем. Энеси дагы бар, энесин дагы, энеси экөө сүрөтү бар. Анан ошо атасы даңдаң. Жакшы экен. Ден соолук баары мыктыбы? Кудай кааласа, жеп ичиши мындай, мемеси, буттар баары таза. Бир жери бир нерсе болгон эмес, кырылган эмес, сыйрылган эмес. Канчада туулду деп аттың? Августтун 3үндө туулганбы же, ака, августтун 31и же 3ү да ушуларчы. Ошо мына ыкы бар го, тагам. Ошо полностью билет, ошо сүрөткө тартат эле да. Жакшы экен. Иним, мунун баасы канча эми? Бусу баасы ушу бир 250 000 болот азыр. 250 000. Жакшы. Кем болот, а? Ооба, кудай кааласа. 2 жаш кунан. Бою башы, субагайлыгы баарын көрүп атасыздар, байкап атасыздар. Кимге жаккан болсо, мынакей азаматка чала бересиңер. Мен азыр жакындан да тартып маалыматын берейин. Башында кичине кашкасы бар экен, айгашка экен. Айгашка. Могул жерде экен. Мына кулак башы, туяк төшү, туяктары, туяктарды кара, бийигине түздөлүп тур эми түзсөң. Азамат, номер кандай эле, иним? +996 701 701 20 55 29. 20 55 29, э? WhatsApp прямойң барбы? Ошо прямой. Ушул номерларга чала бересиздер, кимге жаккан болсо. Бул Благовещенкеде турат. Птицефабрика. Птицефабрика, птицефабрикада турат. Ушул Даңдаң Раис ошол аттардын короосунда. Ошолордун жанында турат экен. Калган маалыматтарды мына ээсинен ала бериңиздер. Жоош экен, а? Жоош жана. Тиштери жакшы экен. Ушул экен, туугандар. Даңдаңдын баласын, азыр чуркап турган аттын баласынан алып ат кылам дегендер болсо, чала бересиңер мына номерларга. Миңи кылып үйрөтө элексиңби муну? Ака, бир вообще тие элек деп кое бересиң да, мине элек эле. Бирок мындай сразу эле минсе унчукпаса керек. Жооштой да. Жакшы. Жакшы экен.